Бул обменкада 14.01.2023 доллар 86,20, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1,249. Ушул обменкада сааты көргөзүлгөн, саатты көрүп коелу, достор. 16дан 42 мүнөт өттү. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 14 январь 2023 жыл, түштөн кийинки курс валютарды көргөзүп беребиз. Кандай болуп жатат? Аба ырайы -12 градус. Анда баштайбыз. Ихсан акча алмаштыруу жайында доллар 86,20, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1,247, фунт 100 сом, достор. Бишкек шаары, Финанс Кредит Банк, саат 16дан 36 мүнөт өттү, 14-ү 1-ай. Доллар 86,20, евро 93 сом, рубль 1 сом 24 тыйын. Евро ЛТД: доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 24 тыйын, фунт 102 сом, юань 10 сом 50 тыйын. Достор, аба ырайы өтө суук, анча мынча кыймылдап кетип атса, кечирим сурайбыз алдын ала. Колдор тоңуп калды, достор. Сиздерге кызмат көргөзүп берип атабыз, сиз бизге дагы жөн көрүп койбой, лайк басып коюңуздар, достор. Бакай Банк, бири бирибизге колдоо көрсөтөлү. Доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 24 тыйын, тенге 0,12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын, достор. Стимул Аскат: доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1,248, лира 4 сом 30 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Бул жерде доллар 86,20, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1,248. Калган обменкалар, валюталарды көрүп алыңыздар, достор. Анын жанында Миг Кейжини көрөбүз. Миг Кейжи кандай болуп атат? Доллар 86,20, евро 93 сом 80 тыйын, рубль 1,247, фунт 98 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Эгерде каналда жаңы болуп жаткан бир туугандар видеого лайк басып, биздин каналга катталып кетиңиз. Оң тарап жакта кызыл подписаться кнопкасы бар, ошону басып, биринчилерден көрөм десеңиздер, коңгуроочону басып койсоңуздар, өз убагында биз киргизип бараткан видеолорду көрүп турасыздар. Ката кемчилик болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Түштөн кийинки, кечки курстарды көрдүңүздөр, достор.